Ассалому алейкум, ардактуу Ош Кабар каналынын кадырлуу катталуучулары, урматтуу биздин көрүүчүлөр, YouTube көрүүчүлөр, амансыздар. Бүгүн 2021-жылдын 23-апрели болуп калды. Бизге ноокаттан видео жиберишкен экен, ушул видеону сиздерге көрсөтүп, бөлүшүп өтөбүз. Бүгүн күнгө жума, жума күнүңүздөр менен туткан орозоңуздорду Аллахым кабыл кылсын. Биз чыгарылышыбызды баштадык. Бул чыгарылышта сиздерге гисар койлор тууралуу маалымат беребиз. Койлорду көрүңүздөр, жакса, экранга ээсинин номерин жазып койдук, түз байланышасыздар. Байланыш телефон номери Билайн айта кетсек, 0778 менен 06 07 98 же WhatsApp номерин 0704 07 07 98 номерлери менен ээси менен байланышсаңыздар болот. Дарегини тактап өтсөк, Ноокат району, Төрөбай Кулатов айыл өкмөтү, Жал, экинчи бөлүмдөн сатылып жатыптыр. Көрүңүздөр, ээси айтты, таза кандуу деди бул койлорду. Бирөөбү эгиз козулуу экен, калганы бирден. Эми жаштарына токтолсок, бул жерде жалпысынан 11 баш, башы 11 баш дагы. Жашы бирөө алты тиш, калганы экөө төрт тиш, калганы эки тиш, эки тиштер экен. Эми баасына токтолсок, баасыны ээси айтты. Ээсинин айтуусу боюнча, ушул турушуна 200 000 сом деди, кеми болот экен, туугандар. Гисар кой издеп жаткандар ээси менен түз байланышып алып калыңыздар. Бир жүргөн таза кандуу гисар койлор экен. Гисар издегендерге кулагына күмүш сырга болсун, урматтуу көрүүчүлөр. Эскерте кетебиз, бизге WhatsAppтан видеосун жиберишти, биз чыгарып жатабыз. Мына, гисар кой издеп жүргөндөр алып калыңыздар. Дарегини кайра тактап өтөмүн: Ноокат району, Төрөбай Кулатов айыл өкмөтү, Жал бөлүмүнүн экинчи бөлүмүнөн, Жалдын. Сиздерге болгон маалыматты айттык, кемини канчага берет, калган маалыматтарды ээсинин өзүнөн алыңыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Эгерде Ош Кабар каналына каттала элек болсоңуздар, катталып коюңуздар. Койлорду көрүңүздөр жакшылап, жакса, ээси менен түз байланышып, кемини ээси менен келишип алыңыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Ушуну менен чыгарышыңыздар, саламатта калыңыздар.